Азыр коомчулукта ушундай бир жагдай түзүлүп калды. КСДП-да саясий кеңеште канча мүчөсү калды? Негизи башында эгер жаңылбасак бир 34 мүчө бар эле. 37 мүчө. Азыр канчасы калды? Эми саясий кеңештин мүчөлөрү бир Исаев Жусуп Калматов иштеген саясий кеңештин мүчөсү бүгүнкү күндө көз өтүп кетти. Анан Сооронбай Шарипович саясий кеңештин мүчөсү президентке талапкер болгондон кийин ошол комиссиянын 63-статьясынын 3-чү пунктуна ылайык ал өзүнүн саясий ишмердүүлүгүн же партиялык бир иштерин азырынча токтото турат да. Ошондуктан бүгүнкү күндө 2 киши жок, анан 35 мүчөсү болуп калат ошондо. Айтыңызчы, эми мисалы азыр эч кимге жашыруун эмес, Иса Өмүркулов баштаган саясий кеңеш 3-чү апрелде съезддин өткөргөн атса, ал эми экс-АЖО Атамбаев баштаган топ 6 апрелге курултайды белгилешти. Деги эле ушул мурунку менен азыркылардын ортосундагы мындай бир тиреш, ажырым аяк эмнеге алып келиши мүмкүн? Мындай стабилдүүлүк бир коркунуч жаратат деген кооптонуу жокпу сизде? Эми сөзсүз бул СДПК партиясы акыркы 2013 жылдан кийинки ушул мамлекетибиздеги эң таасирлүү партиялардын бири болуп турганда 2010 жылы эң таасирлүү болуп республика ата журт партиясы болсо 28 депутаты менен, андан кийин 26 депутат менен СДПК экинчи орун менен келген да. Азыр болсо өзүңүздөргө белгилүү болгондой жогорку кеңеште 38 депутат менен эң көп добушту СДПК партиясы утуп келип, СДПК фракциясы түзүлгөн. Ошондуктан СДПК партиясынын таасири жалпы мамлекеттик кырдаалга түздөн түз баягы кызыктырат экен деген мен акыркы күндөрү бул мындай көрүнүп турат да. Ошондуктан сөзсүз биз учурунда ынтымакка чакырганбыз. Бул партиянын келечекте түптөлүп сакталып калыш үчүн аракеттер жасалган. Бирок ошондой ынтымакка кимди чакырдыңыздар? Биз эми баарыбыз эле АЖО менен кийинки АЖО, азыркы АЖО, кийинки Сооронбай Шарипович менен биргеликте. Негизгиси бул кырдаал ошол акыркы баягы ТЭЦтин авариясынан кийинки окуялардан кийин бир канча кылмыш иштери козголуп, ал кылмыш иштерге өзгөчө бир баягы ошол окуядан кийин өзгөчө бир көңүл буруш керек эле. Мен жакындарым мындай болуш керек эмес эле дегендей бир көңүл бурулуп калды да. Ошондуктан бул жерде баягы негизгиси партиянын ичиндеги тиреш эмес, негизгиси бул акыркы коррупциялык схемалар ушул түздөн түз таасир берди окшойт дейм да.